Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Kia Carnival, 2022 жылкы, 2.2 дизель экен, туугандар. Расход топлива 8,9. Номери 0998 73 77 76. Номерине чала бересиздер. Сиздерге биз азыр ичин көрсөтүп берели. Мынакей, ээсинин айтуусу боюнча, туугандар, 46 000 пробег. Мынакей, пакетте экен, көрүңүздөр. Ичи сонун жөнүндө, машалла, мага жакты. Салондору кожаный, молочный түстөгү кожаный экен. А ачылышы да башкача бунун, туугандар. Азыр мынакей, джип өзү, бирок ачылышы ушундай ачылат экен. Мына, отуруштарын көрүңүздөр. Арка жагында дагы люгу бар экен, туугандар. Аркаңкы отуруштары кеңири, отуруп кетет экенсиздер да. Так, арка жактан көрсөтөйүн. Карнавал баасы, туугандар, 39 000 доллар, кеми бар, дагы түшүрүп берет. Телефон номерлери көрдүңүздөр, чала бересиздер. Бул жагында да эшиги бар жана бул жагында да ачылат. Мынакей, алдында да люгү бар экен, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр. Ар бир эшигин көрсөтүп, ачып көрсөтүп берели. Бунун кемчилигин сурабайт деле коебуз, туугандар. Же бир сурап коелу, кемчилиги может бардыр. А бизге жакты. Бунун кемчилигин сурабай деле коебуз да, же барбы кемчилиги? Телефон кылса айтабыз. Ушул жерде айтып кое бербейсизби, эмнеси бар, эмне кемчилиги бар? Полностью краска. Краска алган? Болгон. Краска болгон экен, ушул жагы гана краска болуптур. Кемчилиги ушул жагы гана краска болуптур, туугандар. Мына жерден полный кетесиздер, мындайынан ушул жерге чейин. А ооба, комплектация фулл. Комплектация фулл, эки люк бар. 360 камера. 360 камера бар. 9 место. 9 место болду. Номерди көрдүңүздөр, туугандар, чала бересиздер. Дагы түшүрүп бересизби баасын? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүз, а? Болду, чала бересиздер.